Чек арадагы үйлөрдү сатып алып, уламдан улам жылып келатат. Мына буга чекит коюлат эле, ошол жакын жерде жүрсө, ошол жерде иш болсо. Жана Россияга, Казакстанга кеткен 1 миллион кыргыз бар экен да, ошонун 600-700 миңи, мына депутат Жураев айтты, түштүк тараптан болот деп. Ошонун баардыгы кайта келип, ошо түштүккө отурат эле. Себеби улам чек аралар жылып отуруп, башка улуттагы адамдар келип, бүгүнкү күндө 30% түштүктүн немесин түзүп атат да. Эртең 50%ин түзөт, бүрсү күнү 60%ин түзөт. Ошондо ким барып, мына депутаттардан, түндүк, түштүктүн депутаттары, чыккылачы трибунага, айткыла: кимиң барып могу жер меники, могул эл меники, Сулайман тоо меники деп айта аласыңар? Айта албайсыңар. 20 жыл дебейин, 15 алышыңар мүмкүн. Мен өткөндө президентке кат жөнөтсөм, кайра жооп жөнөткөн экен, акча каражат жетпейт деп. Эгерде бүгүн 100 миллион доллар требовать эте турган болсо, мындан 10-15 жылдан кийин проблема башталганда миллиарддаган долларлар жардам бербей калат да. Бирок мен 20 жылдан кийинки ушу келечекти көрүп туруп айтып атам да. Мына ушул сөзүмдү эстейсиздер. Менин, мына, мени менен поколениялаш ушу досторум, ушул жерде чогуу отурган, менден кийинки поколенияга эскертип коеюн да.